Ассалому алейкум, урматтуу Кыргыз Республикасынын главнокомандующий Садыр Нуркожоевич. Мына биз 3 күндөн бери Тажик Республикасы тияктан бастырып келип жатат. Биздин чек арадан 1,5 километр бул жака өтүп келди. Байрактарын, флагтарын илип койду. Биздин солдаттар могул жерде жатат, ишенбесеңиздер, көрүңүздөр. Мына буларды барайык десе, приказ жок болуп атат. Приказ бериш керек. 3 күндөн бери жатат мыналары. Бүгүн келди, танкалар кечээ келген. Кечээден бери солдаттар БТРдин үстүндө отурган, бир движение жок бул жактан, оружие жок, бирдеме. Биз элди бирдеме кылайык десек, бизди тосуп коюп жатат бул жактан. Бир жактуу азыр Тажикстан чыгып келип жатат, биз жактан эч кандай ответ жок. Ушуга бир чара көрүңүздөрчү. Тажиктин жарандары эмес, гражданскийлер эмес, военныйлер кирип келип, өзүнүн үйгө кирип, флагтарын илип койгон. Эртең менен түшүп, өзүнүн үйлөрдөн флагтарды алайык десек, бизди аткылап кууп чыкты. Сиздерден суранып Элдерде оружие жок, элдерде Сиздерден оружие суранып, жок. эгер мүмкүнчүлүк болсо, бизге военный билети барлар бар мына жерде. Оружие бериңиздер. Сиздер коргобосоңуздар, биз өзүбүздү өзүбүз коргоп алабыз. Биз Жаңы Жер айыл өкмөтү өзүбүзгө бек, жерибизге чеп болуп беребиз керек болсо. Урматтуу жаңы жерликтер, колдойсуздарбы? Жана ошондой эле мына жерде калып кеткен адамдарыбыз бар. Тоого жеткирейик десек, бизде бензин на солярка бар. Кечээ нефтиге барсак, нефтидегилер.